Bir kuni Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu hajda turgan edi. Bir yigit shishasini arqalab olib, ana Ka'bani aylanib jilab yurgan edi. Ol bilay deb o'lang aytadi dedi. Zamonay zamon, qanday zamon? Kecha sen meni qarningda 9 oy erinbey ko'tarding a. Qarang. Siz bilan bizning barimizda 9 oy qarnında ko'targan ana bor. Qalay uni renjitamiz? Qalay uni jilatamiz? Uni jilatgan odam ertaga jilaydi. Zamonay zamon, qanday zamon? Kecha men sening qarningda bo'lganimda 9 oy ko'tarding, qiynalmasdan. Qarang, menman degan sportsmen yigitni bir gila tasni olib 2 soat turolmaydi. 2 soat turolmaydi. 2 soat turolmaydi yigitlar, 2 soat. Bizning analarimiz 9 oy ko'tardi. Soni jilatgandan keyin sen odamsan ba? Soni jilatgandan keyin sen odamsan ba? Ko'pchilik odam aytadi, akaning qarg'isi o'q, shishaniki bo'q deydi. Yo'q, shisha qarg'amasin. Shisha qarg'agan odam o'ng'an emas. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sahobiy kiromlaridan Alqama degan sahoba bo'lgan. Alqama degan. Payg'ambar alayhissalomning bir so'zini ikki etmasdan xizmatda bo'lgan odam. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Badrda, Uhudda, Tabukda qalqon bo'lgan odam Alqama. Qarangiz. Sol qattiq charalanib o'latin bo'ldi. Biroq joni chiqmay yotir. Sheshaning qarg'isi bo'q deganlarga dalil aytib yotirman. Sodan Payg'ambar alayhissalomga Bilal ibn Rabbah roziyallohu anhu kelib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Alqamaning joni chiqmay yotir" dedi. Uning kimi bor ekan deb edi, onasi bor dedi. Onasini chaqirib kelinglar, agar kelmasa o'zim boram dedi. Onasına borib, "Alqama sizning bolangiz bor, ey apa" dedi. "Iya" dedi. Sizni Payg'ambar alayhissalom chaqirib yotir dedi. Mayli, boray. Payg'ambar alayhissalom oldina kelib edi. Payg'ambar alayhissalom shatirining oldida Alqama qonga belanib chatirda, bolasina bir qaradida Payg'ambar alayhissalomning shatirina kirib ketdi. Bolasina qaragan yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga salom berib o'tirgandan keyin, "Mınau Alqama sizning bolangiz ba?" dedi. "Iya, mening bolam" dedi. Оның жаны шықпай жатыр, өле алмай жатыр деген еді. Неге омыран қатпайды деді. Маған қызығы жоқ оның деді. Иә? Бұл сіздің балаңыз ба деді. Иә, менің балам деді. Бірақ бұл баланы жастайына әкесі өліп қалып еді. Мен сұлу, сымбатты едім. Бірақ осы баланы өгей әке ұрмасын деп тұрмысқа шыққан жоқпын. Ішпедім, жемедім, кимедім, ішкіздім, жегіздім, киіндірдім. Bir жақсы әйелге үйленді. Бірақ әрдайым әйелінің сөзінен шықпады. Әйеліне сөйлесем, әйеліме сөйлеме деп маған бақырды, ұрысты. Тіптен әйелінің алдында маған жаман сөздер айтып тастады. Қой, 2 жас бұзылып кетпесін деп бұларды тастап өзім шығып кеттім. Алланың пайғамбары, жүрегім қатты ауырды деді. Енді бенде ғой, кешіріңіз деген еді. Алланың пайғамбары деді. Мен бұны кешіре алмаймын деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сыртқа шықты да сахабаларға айтты, отын жинаңдар деді. Отын жинады. Сахабалар жылап жүріп отын жинады. Аллахым, Алқаманың анасының жүрегін жұмсат, Аллах деп. Жәннат тірлік күнінде уәжіп болған Әбу Бәкір Сыддық, Омар Фаруқ, Али Мұртаза, Үсман Зүннурайнға ұқсаған ұлық сахабалар Аллаға жалынып, жалбарынып, жылап отын жинап, үлкен отын жинады да Алқаманы үстіне апарып қойды. Енді жағып жіберіңдер деді. Сонда жаңағы Алқаманың шешесі, Алланың пайғамбары, не істеп жатсыз деді. Балаңды чакырышпасын деді. Токтоңуздар, жакпаңыздар деді. Мен кешірсем, жакпайсыздар ма деді. Жакпаймыз деді. Сөйтіп баласының басына келді де, ей, Алқама деді. Ішімнен шыққан жылансың да, мен сені кешірдім, ей, Алқама, Аллах сені кешірсін деді. Алқама шешесіне қарап тұрып, ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадар Расулуллах деп тұрып, жаны шығып кетті. Жанының шығуы анасының разылығын күтіп еді. Сахабалар анасыны қандай разы қылған еді? Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтты: ей, надан әйел деді, егер сен балаңды кешірмегеніңде, балаң мәңгілік тозақта жатқан болар еді деді. Пайғамбар алейхиссаламның сахабасын айтып жатыр, өзінің сахабасын. Сенің разылығың еш нәрсе емес, әйелдің қарғысы боқ деген, бұл мен үшін қалқан болды, бұл жәннатқа кіреді деп айта алмады пайғамбар алейхиссалам. Бізде өздерін жаңа шайх пайхтарына ілесіп алғандар, әкесін кәпір деп жүргендер, мұны осы хадисті қарасын, Мүшкәті Шәрифті қарасын осыған. Санасы, білімі жететін болса, Мүшкәті Шәрифті көрсін барып. Бірақ бұлар бұрашырадан басқаға шамасы келмейтін. О, ана айдалада қаңғып саңғып жүрген, арабтардың қалдығын ішіп жүрген анау кімі Назратулла ма, Ділмұратына ма хабарласын, Мүшкәтті көріп айтып берсін соны. Аллах субханала тағала шүкірлік қылыңдар, кәпір болмаңдар деп жатыр. Ата анамыздың барына шүкірлік қылайық.